Саламатсыңарбы, достор! Сиздер менен кайрадан «Балапан шоу» программасы. Кутман таң, достор! Баардыгыңыздарды ушул эфирден кайрадан «Балапан шоу» көрсөтүүсүнөн көргөнгө кубанычтабыз. Айдана, кандай эс алдың? Аябай сонун эс алдым, Мирзада эже. А сизчи? Окуулар жакшыбы? Ооба, жакшы. Күздүн күнү витаминдин түрүн жеп атасың. Ооба. Достор, бизге бүгүн өзгөчө коноктор келген десек жаңылышпайбыз. Себеби Кыргызстан эмес, башка чет өлкөдөгү бийдин конкурстун түрлөрүнө барып, жеңишке ээ болуп келген би тобу биздин студияда конокто. Анда мына ошол би тобунун эң жакшы бийи менен бүгүнкү көрсөтүүбүздү баштап алалы. Мурас тобунун бийчилери бийлеген эң керемет би тобундагы өнөрпоздордун талантына таазим кылып, жакшы кол чаап коелу. Азаматсыңар, кыздар! Би тобуна канча жылдан бери келдиңер? Атыңар ким болот? Силер менен таанышып өтөлү. Анда сенден баштайлы. Атың ким? Менин атым Илима. Мен ансамбль «Мураска» келгениме 2 ай болду. Мен бешинчи классмын. Менин атым Раяна. Мен ансамбль «Мураста» 2 жылдан бери келгем. Мен үчүнчү классмын. Мен сегизге чыккам. Ай, молодец! Менин атым Алия. Мен ансамбль «Мураска» келгениме 2 ай болду. Мага аябай жакты. Мен бешинчи класстамын. Азамат, келе. Менин атым Жасмина. Мен ансамбль «Мурасына» 2 ай болду катышканыма. Мен бешинчи класстамын. Мен 10 жаштамын. Азамат! Эмне үчүн «Мурас» бийине келдиңер? Ким алып келди силерди ушул бийге, бийлегенге? Же өзүңөр келдиңерби, же ата энеңер алып келдиби, же кыздар ээрчитип келдиби? Эмнеге «Мурас» бийине келип калдыңар? Мен өзүм келдим. Мен деле өзүм келдим. Өз каалооңор менен, э? Ооба. А эмне үчүн? Мага бий жагат. Бийлеген жагат. Сагачы? Мага да бийлеген жагат. Мен 5 жашыман баштап бийлеп баштайм. Бул «Мурастан» башка да жерде бийледиң беле? Ооба, башка жакта, Корсаково, Заря жактарда бийлегем, мектепте, школа жакта бийлегем. Азаматсың. Эми 2 ай болду дедиңер, 2 айда канча бий үйрөндүңөр? Мен үч бий үйрөндүм. 2 айдын ичинде үч бий үйрөндүң. О, азамат, жакшы. Сенчи? Мен деле. Үч бий үйрөндүңөр. Ооба. Силерчи, кыздар? Мен үч бий үйрөндүм. Мен деле үч бий үйрөндүм. Азаматсыңар. Кыздар, айткылачы, эми ушул бий деген өзү эмне? Бий жөнүндө кандай түшүнүгүңөр бар? Бий эмне бул? Бий бул маданияттын бир бөлүгү. Бий менен биз эмнени көрсөтө алабыз, кыздар? Биз жакшы бийлегенибизди, бий аркылуу биз жан дүйнөбүздү түшүндүрө алабыз. Ай, азаматтар. Кайсы кайсы бийдин түрлөрүн үйрөндүңөр? Мен орус бий жана турецкий жана манасчы деген бийди үйрөнгөм. Мен дагы ушундай эле манасчы, русский, турецкий бийди үйрөнгөм. Түрк бийин, орус бийин, анан манасчы деген бий. Манасчы деген бий аябай бизге, балдарга да кызык болуп атышса керек. Айдай, сага да кызык болуп атабы, Айдана? Манасчы деген бий эмне жөнүндө бий, кыздар, айтып бергилечи. Манасчы бийи бул Манас атабыздын эпосунун түшүндүргөн бий аркылуу бий. Бизге канча бийди алып келдиңер? Биздин «Балапан шоу» көрсөтүүсүнө канча бий алып келдиңер, кыздар? Биз бир групповой менен анан үч соло бий алып келгенбиз. Эң биринчи ушул «Мурас» бий тобунун топ менен кыздардын арасында бийлеген бийин көрдүк. Ал эми Айдана азыр жекече ушул кыздардын, топтун, «Мурас» тобунун арасында жалгыз бийлеген жеке бийи бар экен. Мына ошол бийге назар салалы дагы, андан ары маегибизди уланталы. Кеттик, көрүп келели. Выйду утречком из дома в красной шапочке с помпоном. Темным лесом не пойду, серый волк живет в лесу. Ладушки, ладушки, отнесу оладушки, отнесу оладушки для любимой бабушки. Ладушки, ладушки, отнесу оладушки, отнесу оладушки для любимой бабушки. Пойду улочкой знакомой я к бабулиному дому. Темным лесом не пойду, злого волка обману. Надо же, заболела бабушка. Отнесу оладушки. Надо же, заболела бабушка, отнесу оладушки. Бийден башка дагы кандай кружокторго барасыңар, кызыгасыңар? Дагы эмнеге кызыгасыңар, кыздар? Мен көркөм окуу жайга баргым келет жана мага аябай танцы жагат. Бийлеген жагат. Мен деле школага барам. Мектепке, э? Мектепке кызыгам. Анан бийге деле барам. Бийди Аябай жакшы көрөсүң. Келе кой. Мен английский курска барам жана бийге барам. Азаматсың. Мен математика курсуна барчым, бирок таштап салдым. Эмнеге таштап койдуң? Анткени ал жакта кыйыныраак болгон мага. Бий жеңил болдубу? Ооба. А эмне үчүн математика кыйын болуп кетти? Анткени ал жакта ар кандай Тапшырмалар көп болдубу? Ооба. Эми кийин каалооң барбы математиканы андан ары улантып кеткенге? Каалоом кичине бар. Бирок бийге көбүрөөк? Ооба. Бийди көбүрөөк жакшы көрөсүң. Азаматсың. Келечекте ким болгуңар келет? Мен келечекте стоматолог болгум келет. Тиш дарыгери. Жана танцыдан бергим келет. Бий мугалими да болгуң келет. Азаматсың. Эки кесиптин ээси болгусу келет экен, көрдүңбү, Айдана? Азаматсың. Келе кой, сен ким болгуң келет? Мен чоңойгондо мындай эле бийлерди үйрөткөн болгум келет. Хореограф, мугалим деп коет, хореограф деп коет. Мен бий мугалими болгум келет жана стюардесса болгум келет. Ай, азамат, келе кой. Мен болсо юрист болгум келет, иштерди чечип. Мыйзам негизинде? Ооба. Мыйзам менен иштегиң келет. Азаматсың. Мыйзам чегинде иштейбиз, юрист болобуз, анан бий калып калабы? Бийди да алып кетесиңби же бий калып калабы ошол убакта? Мен анда уже чоңоюп калам да. Кол чабуулар. Азаматсың. Чоңойгондо бийлебеш керек? Ну, бийлесең, кичине оорураак болот да. Эмнеге? Анткени сенин сөөктөрүң катуу болуп баштайт. Азаматсың. Сөөктөрүң катуу. Тескерисинче, чоңойгондо көбүрөөк бийлеш керек. Эмнеге дебейсиңер? Себеби дегенде, адам чоңойгон сайын ден соолугу начарлап баштайт. А ден соолугу бекем болуш үчүн көбүрөөк бийлеш керек, көбүрөөк кыймыл болуш керек. Кыздар, силер азыр жеңил жүрөсүңөр, бийди жакшы бийлеп атасыңар. Аны тескерисинче, чоңойгондо көбүрөөк бийлеш керек, андан да жакшы бийлешиңер керек, азыркыдан да жакшы бийлешиңер керек. Түшүндүңөрбү? Сонун, керемет, кыялдагы керемет сөздөр сүйлөгөн кыздар келиптир. Айдана, анда эмесе дагы бир мына ушул досторубуз менен чогуу татынакай болгон Мурас тобунун бийчилер тобунан жекеме аткарган бийине кезекти берсек. Да чего же мы несчастные царевны, нам законом запрещается любить в царских семьях. Уж таков порядок древний, по расчету надо замуж выходить. А я не хочу, не хочу по расчету, а я по любви хочу. Свободу, свободу, мне дайте свободу, я птицею быть улечу. Нам, царевнам, жить приходится в неволе, пропадают молодые годы зря. Нам все время надо думать о престоле, исполняя волю батюшки царя. А я не хочу, не хочу по расчету, а я по любви хочу. Свободу, свободу, мне дайте свободу, я птицею быть улечу. А я не хочу, не хочу о престоле, а я о любви хочу. На волю, хочу я на волю, я птицею быть улечу. Группа эмес, жеке бийлегенде кандай бийлерди үйрөнөсүңөр ар бириңер азыр өзүңөрчө? Мисалы, Айдан экөөбүз туруп ушул жерден жеке бир бийди бийлеп бергиле десек, мындай бийлеп кете аласыңарбы? Музыка коюп берсек, даярсыңарбы ошондойго? Мен деле даяр эмесмин. Анткени бийлегенге эмне кылыш керек? Үйрөнүш керек. Үйрөнүш керек, туура. А кээ бирде болуп калышы мүмкүн, кыздар мына мен даярмын деп атпайбы, музыканы угуп туруп эле ошол моментте сразу бий даярдап кетсең да болот. Анткени бул фантазия керек. Ал үчүн фантазия эмне экенин билесиңер да? Ооба. Фантазия керек. Азаматсыңар, кыздар. Өзгөчө кайсы бийдин түрлөрү жагат силерге? Улуттук бийлер жагабы же современный бийлер жагабы? Мага современный лер жагат. Мага да современный бийлер жагат. Мага экөө жагат. Экөө тең. Сагачы? Мага да экөө. Экөө тең жагат. А силердин тобуңарда жетекчиңер современный бий үйрөтөбү же улуттук бийлерди үйрөнөсүңөр? Азаматсыңар. Макул, кыздар, азыр мындай кылалы. Элестетели, бий тобу жалпы сабакка келдиңер, эмнеден баштайсыңар? Мугалимиңер менен учураштыңар, анан эмнеден баштайсыңар? Гимнастикадан. Гимнастика дагы? Баштайбыз дагы. Разминка кылабыз. Туптуура гимнастика, анан разминка, андан кийин? Танцтан баштайбыз. Анан бийден баштайсыңар. Бийдин жүрүшүндө, кыздар, санак менен кетесиңерби же музыканы коюп алып бийлейсиңерби? Санак менен кетебиз. Канчага чейин санайсыңар ошондо? Сегиз же алтыга чейин. Азаматсыңар. Анан ортосунда и бар, э? Ооба. Хей бар. Хей барбы? Кана, азыр хор менен айтып көргүлөчү, ритмди байкайлы, э. Кеттик. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Ай, азаматсыңар. Анан алтыга чейинкиси кандай болуп калат? Раз, и два, и три, и четыре, и пять, и шесть. Ай, азаматсыңар. Мен силер азыр айтып берип атканда кадимкидей бийде сабак өтүп аткандай элес калтырды, э. Сага да ошондой болдубу? Эстеп кеттиңби? Мирзат эже, дагы бир бий көрүп келеличи. Анда эмесе, урматтуу достор, биздин жаркыраган Мурас би тобунун жеке аткаруусундагы бийди көрөлү, андан ары эфирибизди улантабыз. Есть за горами, за лесами маленькая страна. Там звери с добрыми глазами, там жизнь любви полна. Там чудо озера искрится, там зла и горя нет. Там во дворце живет жар птица и людям дарит свет. Маленькая страна, маленькая страна. Кто мне расскажет, кто подскажет, где она, где она? Маленькая страна, маленькая страна. Там, где душе светло и ясно, там, где всегда весна. Эта страна мне только снится, ну а светлый миг придет, и на крылатой колеснице я совершу полет. Мне час свидания предназначен звездной моей стране. Там ждет меня красивый мальчик на золотом коне. Маленькая страна, маленькая страна. Кто мне расскажет, кто подскажет, где она, где она? Маленькая страна, маленькая страна. Там, где душе светло и ясно, там, где всегда весна. Льет за окошком дождь осенний, в доме сижу одна. Верю в тебя, в мое спасение, маленькая страна. Маленькая страна, маленькая страна. Кто мне расскажет, кто подскажет, где она, где она? Маленькая страна, маленькая страна. Там, где душе светло и ясно, там, где всегда весна. Там, где всегда весна. Там, где всегда весна. Кыздар, айткылачы, аябай сонун бийлейт экенсиңер, таланттуу экенсиңер, формаларыңар аябай сонун экен. Эми бийден дагы башка ушул Мурас тобунда ырдагандар барбы? Бар. Силер да ырдайсыңарбы өзүңөр дагы? Жок. Ырдагандардан ким бар? Амелия жана Ангелина. Силердин ушул ырды үйрөткөн эжеңер ошо бийден эле берген мугалимиңер үйрөтөбү же башка мугалим үйрөтөбү ырдан? Бийден да берген эжеке үйрөтөт. Ошол мектептеги сабагыңар жөнүндө кеп кылалы, Айдана. Ким канча менен окуйт? Мен 5-4 менен окуйм. Мен 3-4. 3-4, э? Сен? 5-5. 5-5. Азамат? Мен 5-4. 5-4. Азаматсыңар. Эми кайсы сабактарды өзгөчө жакшы көрөсүңөр? Мага искусство жагат жана математика жагат. Ай, азаматсың. Наоборот, тескерисинче, сен барышың керек экен да математика курска, э? Сенин ордуңа сен барышың керек экен. Сага эмне жагат? Кыргыз тили сабагы менен орус тили сабагы жагат. Ой, азамат. Мага көркөм өнөр менен дене тарбия жагат. Мен болсо чет тилин жана орус тилин. Ай, азамат, англисче сүйлөй аласыңбы? Кичине сүйлөп алам. Эл менен учурашып койчу, достор менен. Кана, англисче кантип учурашабыз? Hello, my name is Jasmine. I am 10 years old. Ай, маза, азамат. Силерчи, кыздар, билесиңерби англисче учурашканда? Орусча жакшы билесиңер, э? Кыздар, силер кыргыз тилинде жаттаган ырларыңар барбы? Ооба, бар. Кана, чекесинен айтып бергиле, ырларыңар болсо. Кел, агай, сенден баштайлы. Ай, сары кыз, сары кыз, бары жокко дары кыз. Ат коюшту сары деп, ай, болсун бизге дары кыз. Ат коюшту сары деп, ай, болсун бизге дары кыз. Ай, дары кыз, дары кыз, бары жокко дары кыз. Ат коюшту сары деп, ай, болсун бизге дары кыз. Ай, баракелде! Кол чабуулар, кыздар. Достор да кол чабышса керек, э? Келе кой, эми сен ырдай кой. Байкомуз жогомуз жобу, чертип койчу комузду, эл жөрөсүн, эл жөрө, бий чыкты комузчу, Мураталы чалтап калсынган буту калбарткан, ушу сонун гүлдөрдү уккан чалды калбарткан. Ай, баракелде! Дагы барбы, кыздар, ырларыңар? Келе кой, сенде ыр барбы, жокпу? Сендечи? Менде деле жок. Ырдай албайсыңарбы? Акындардан, жазуучулардан билесиңерби? Ооба, мен билем. Бул Чыңгыз Айтматов. Чыңгыз Айтматов дүйнөнү дүңгүрөткөн, э? Биздин кыргыздын атагын дүйнө элине тааныткан жазуучубуз, э? Жана ал орус тилди жакшы билчү. Ой, азамат. Орус тил, кыргыз тилден орус тилге баардык чыгармаларды которгон, э? Ооба. Азаматсың. Мен Жалил Сыдыковду билем. Ой, азаматсың. Алтын Осмонов. Алыкул Осмонов, э? Касым Тыныстанов. Ай, азаматсыңар. Айдана, анда ушул Мурас тобунда жеке эле бийлебестен, ырдаганда ырчылар бар турбайбы көрсө. Анда дагы бир ырга кезекти берели, андан ары көрсөтүүбүздү улантабыз. Снова слышу этот шепот прибоя. Кто я, где мое сердце? Знает лишь одна вода. Сто раз обещала им не спорить, но влечет вновь меня море, как будто я его волна. Каждый новый шаг, каждый поворот, каждый след и знак вновь меня ведет в мир больших ветров и бездонных вод. Я хочу уплыть, а в глазах каждый день океан бескрайний. Меня зовет за горизонт. Вот бы парус поднять, путь отправиться дальний. Он свет прольет на все то, что там меня так долго ждет. Течет жизнь на острове беспечно, вечно, людям доставляя радости дня до дня. Знает каждый, в чем его доля, все играют свои роли, и, может, мне пойдет моя. Стану я вождем, поведу народ, будем процветать мы из года в год. Только сердце мне не про то поет, что не так со мной. Вижу солнечный путь на волнах хрустальный, он за собой меня ведет. Эми бийчилердин өзүнүн жүрөгүнөн чыккан жакшы бийлер болот. Келечекте мен могул бийди бийлесем, момундай мамлекетке барсам деп кыялданат. Айткылачы, кайсы мамлекетке бардыңар же бара элексиңерби? Мен баргам. Кайсы мамлекетке барып келдиң? Мен Казакстанга баргам. Кыздар, силерчи? Мен барган эмесмин. Буюрса барасыңар, э? Ооба. Казакстандын кайсы шаарына бардыңар? Туркестан жана Алматыга барганбыз. Кайсы бийлер менен барып келдиңер? Алматыга манасчы менен барганбыз. Туркестанга турецкий менен барганбыз, түрк би. Түрк бий менен, э? Кандай сезимдер болду? Мисалы, өзүң мамлекетиңде бийлеген менен башка мамлекетте бийлегендин айырмасы кандай экен же болбосо өзгөчөлүгү кандай экен? Баардыгы казакча сүйлөйт экен. Кандай жеңиштер менен келдиңер? Гран при жана биринчи местолор менен келгенбиз. Биринчи орун, э? Азамат, кол чаап коелучу, достор, азаматсыңар. Биринчи орунду алган, гран прини алып келген, бул Кыргызстандын желегин желбиретип, кыргыз бийинин маданиятын көтөрүү болуп саналат. Андыктан, кыздар, баардыгыңарды ушундай чет мамлекетке барып, кыргыздын мындай сонун желегин желбиреткенге силерге жакшы ийгиликтер коштоп жүрсүн деп айталы, э. Рахмат. Мирзада эже, биз ушул кыздар менен аябай кызыктуу сүйлөшүп, эфирибиз аягына келип калыптыр. Таланттарын, өнөрлөрүн көрүп атып, убакыт кандай учуп кеткени белгисиз болуп калды. Анда эмне кылалы, кыздарга эркин микрофон берелиби? Ооба. Келгиле, кыздар, анда чекесинен баштап ата энелерге, досторго эмнени сүйлөйсүңөр? Эркин микрофон, кел. Апа кандайсыз, ата кандайсыз? Апа, ата кандайсыз, мен сизди жакшы көрөм. Ай, азаматтар. Апа, ата, чоң ата, чоң эне, кандайсыз? Ата, апа, рахмат сиздерге мени чоңойтуп, сүт берип. Өстүрүп, э? Ооба. Кыздар, биздин эфирибизге келип бергениңерге чоң рахмат. Кыргызстандын желегин желбирете бергиле. Кийинки эфирге дагы келгиле. Кудайым буюрса, э. Кыздар, биринчиден силерди жетектеген хореографка, мугалимге, анан ата энелериңерге жалпы ыраазычылык билдиребиз. Биздин «Балапан шоу» көрсөтүүсүнө дагы жакшы таланттуу бийчилерди алып келе бергиле. Андан сырткары дагы көп көп силерден сонун бийлерди күтөбүз. Макулбу? Сүйлөштүкпү? Эмкиде дагы күтөбүз, э. Анда эмесе, урматтуу телекөрүүчүлөр жана достор, биздин эфирибиз соңуна келип жетти. Кайрадан эле ушул эфирди жыйынтыктап жатып, сиздердин араңыздарда мына ушул кыздардай болгон таланттуу, өнөрлүү наристелер болсо, «Балапан шоу» көрсөтүүсүнө Айдан экөөбүз күтөбүз. Анда эмесе, эмки эфирден көрүшкөнчө сак саламатта калгыла, достор.